Geçe murdağı günüm, 7 Mart günü Bişkek şaharındagı Ruhi Muras konuşunda 3. üy 5. köçö. Жазып алсаңар болот 489 жер тилкеси. Ошол жерде милиция, сот аткаруучулар барып, соттун чечими менен деп туруп, бир үй бүлөнү 6 небереси менен 2 уулу бүт барын сүйрөп көчөгө алып чыгып коюшту. Мына азыр коштуналары боз үй тигип берип, ошо үйүнүн жанында жашап атат. 2005 жылдан бери. Эң кызыгы ал үй бүлөнүн арызын эч ким уккан эмес. 2005 жылда бир кол койгон деп туруп, экспертизадан жалган маалыматты алып туруп, бир алдамчылыкка шектелип, мурда соттолгон адамдар ошонун үйүн тартып алыптыр. Азыр мына ушул күндөрү мына боз үйдө неберелери менен жашап атат. Баары ооруп атат дейт. Мына ак үйгө келип, эртең менен келип кетти мына. Чындык таппасам, бир жумада мен өзүм өзүм өлтүрөм деп, мына баарыбызды азыр мындай нес кылып кетти. Мына ушундай окуялар болуп атат да. Жазып алып, ушу башкы прокуратурадагы маалымат берип койсо, Чегара кызматынын маалыматын окудум. 2005 жылдан кийин ошол үй бүлө Орусияда жүргөн учурда жанагы Орусияга чыгып кеткенде бул жакта Бишкекте кол койду деп туруп жасалма болду. Булар өзүнүн колу деп койгон да. Мына ушинтип жөн эле бир карапайым үй бүлө шылуундарга алданып, кече күч органдары алардын баарына жардам берип, соттун чечимин аткарабыз деп мына ушундай окуя болуп атат. Ошол бир чоң үй бүлөнүн трагедиясы кече мурдагы күнү катталды да. Ошого күч органдары көңүл буруп, башкы прокуратура ошо экспертизанын жыйынтыгын кайрадан тез арада кайра карап чыгыш керек деп айтат элем. Рахмат.